күнүмдүк практикада көп байкаймын, бул эң көп себептердин бири стресс. Биринчи орунда жакын адамдарын жоготуу, алардан арылып калуу болуп эсептелет. Ал эми экинчиси болсо үй бүлөдөгү талаш тартыштар, ажырашуулар. Көпчүлүк пациенттер келгенде айтышат, мен жүрөгүм аябай жакын кала алам же ичиме жутуп коемун депчи. Ошондуктан айтат элем, бул жерде антистресс ыкмаларын көбүрөөк колдонуңуздар деп. Ал эми экинчи топ бул туура эмес тамактануу. Биз витаминдерге бай, жетиштүү тамак азыктарын колдонушубуз керек. Бизди өкүндүргөнү бул келген пациенттерде биздин аял затында эң көп бул кан аздуулук кездешет. Эми ошуга кошумча сиздин уйкуңуз дагы жетиштүү болуш керек, сапаттуу болуш керек, жетиштүү суюктук суу ичишиңиз керек жана күн нурунда, ачык таза абада көбүрөөк сейилдөөнү сунуштайт элем, то есть көбүрөөк басканга. Эми мен сиздерге гормондордун ушул бузулуусунун алдын алууга чакырат элем. Эмнеге дегенде, бул көп гинекологиялык оорулардын алдын алат жана климакска дагы эрте жеткизбейт. Айтып кетчү нерсе, эгерде кимде антистресс ыкмалары бар, кандай лайфхактарыңыздар бар, бөлүшө кетсеңиздер сонун болмок.